Бир нерседен бир неме келип чыгат. Азыр мага бир нерсе ойго келди. Генералдын баласы генерал атасына суроо берет экен. Ата, мен келечекте ким болом десе, генерал баласына айтат экен. Балам, сен генерал болосуң деп. Анда баласы суроо берет экен. Эмне үчүн мен маршал болбойм деп. Анда генерал баласын карап туруп айтат экен. Маршалдын өзүнүн баласы бар деп. Анысы кандай биздин кыргыз элинде дагы жакшы сөз бар. Аккан арыктан суу агат деп. Сиздер менен кеп келгенде көрсөтүсү, ал эми бүгүнкү биздин көрсөтүүбүздүн мейманы чарбачыл мамлекеттик ишмер Айдаралиев Искендер Рысбекович болмокчу. Саламатсыз. Саламатсыз. Искендер Рысбекович, мынакей биз сөзүбүздөн аккан арыктан суу агат деп калдык да. Мынакей сиз өзүңүз чарбачыл адамдын баласысыз. Башкача айтканда райкомдун биринчи секретары, башкарманын баласы болуп келгенсиз да. Мына ошол Рысбек Айдаралиев. Ушул атаңыздын бир чарбачылыгы жөнүндө бир учкай токтолуп кетсеңиз. Биз жакшы билебиз, Таласта, алыскы райондордо, Чаткалда райком секретары болгон. Эми бул өтө ушундай жооптуу нерсе да. Эми ар бир инсан өзүнүн ата энеси менен сыймыктанат да. Анан бир эле нерсесине токтолуп кетейин дедим. Ушул жанагы Чаткалдагы жолду ошол пленумда маселе көтөрүлгөн экен да. Биринчи секретарь болуп турганда Исхак Оразакович анда ЦКнын биринчи секретары экен. Ошондо пленумда мен атам сөз сөйлөгөн да. Чаткал деген район бар. Картада бар, Кыргызстандын территориясында турат, бирок сиздин министрлериңиз дагы чоңдоруңуз билбейт. Анткени себебибизде жол жок, карым катнаш деген ат менен. Анан ушуну баягы мамлекеттин планына киргизип, ушу жол салыш керек деген маселе койгон экен да. Анан ошол Чапчыма деген жол азыр мына бүгүнкү күнгө чейин ошол жол менен чаткалдыктар карым катнаш кылышып атат. Ошол жолду карап отурсаң, көп жерлери ошол эски жол менен өтүп атат да бүгүнкү күндө. Кээ бир жерлери баягы азыр жаңы технология менен, баягы жаңы нерселер менен техниканын натыйжасында кээ бир жерлери өзгөртүлгөн да. Анан эми ошол жолду баягы планга кирбей калгандан кийин ошо Совет министрликтен акча каражат жок, биз ал жолду сала албайбыз деп жооп алгандан кийин ошону ашар менен элди чыгарып ошол жерде күнүнө 300 адамдан жолго чыгып, анан ошол жерде палатканы божу тигип, жанагы курал-жарактарын эметишип, берки терек сайдан геологдор менен ошол аскаларды аттырып, анан жолду салышып Чаткалга, анан биринчи машинени Чаткалга айдатып келишкен. Бул бир эле жасаган чарбачыл ишинен мен баягы мындай өзүмдү айтып атам. Анан эми колхоз 59-жылы ошол баягы 30 миңдиктерди коммунисттик партия артта калган баягы чарбаларга жөнөткөн. Ошол 30 миңдиктердин арасында мен атам да түшүп калып, анан ошол өзүнүн туулуп өскөн жерине мурун 7 айылдан 7 колхоздон турган колхозду бир колхозго бириктирип, ошол колхоздун баягы экономикалык абалын, социалдык абалын 15 жылдын ичинде чоң деңгээлге чыгарган. Италиядан, Франциядан келген делегаттар дагы ошол баягы тоонун арасындагы жылдыздуу кыштак деп ушул статьяларды чыгарган. До сих пор ошол гезиттердин статьяларын сактап жүрөбүз. Анан ошол айыл баягы түнкү жарыктарды карап, көчөлөрдүн ушундай кеңдиги жана шаардык типте салынган колхоз айыл болуп калган. Ошондо ВДНХнын, СССРдин ВДНХсынан ушул Советтер Союзунун арасындагы баягы типтүү шаардык типтеги салынган айыл деп экинчи местени алган да. Ошол эми карап көрсөңүздөр, биздин айыл Талас шаарынан 75 чакырым алыс турат. Жамбылдан 200 чакырым алыс турат.
темир жол баягы жыгач баягы строй материалдарды алып келиш өтө татаал болгон, бирок ошол колхоздун экономикасы ушунчалык көтөрүлүп, айылда бүтүн бир түптүү үйлөр салынган. Жалаң эле үй эмес, ошол туалеттерине чейин салдырып, ошо ар бир үйгө түшүрүп, баягы өзүнчө бир кичинекей шаарчы болуп калган. Анан ушул бир чоң котельня бар болчу. Анын дагы оборудованияларынын бардыгы Москвадан, ошол баягы секретный заводдордон заказ менен алып келинген. Ошол котельня менен ар бир үй бүлөгө ысык суу, жылуулук бере турган кубаттуулук ошондой расчет менен алып келип, ошол котельняды куруп, анан мектеп, клуб, детсад алардын баарын айтпай эле коеюн, ошентип анан кичинекей бир шаарча тоонун башында болгон да. Анын бир жылдык доходу 3 миллион 200 миң рубль ошол убакта. Махения деген биринчи секретарь бар эле, Талас район райком партиясынын. Кийин ошо менен көлдө иштеп жүргөндө, партиялык системада иштеп жүргөндө бир күн атайын издеп кетиптир мангачы. Анан ошондо отуруп сүйлөшүп, бир гезитти көрсөтүп, анан айтып атат, мына ушул атаң башкарган чарба Кыргызстан боюнча ошол доход жагынан эң биринчи чарбалардан болчу. Бир жылдын ичинде тапкан кирешеси 3 миллион 200 миң рубль болчу. Мындай чарба деген Кыргызстанда жок болчу деп ошону айтканы эсимде. Эми аталык жөнүндө айта барсак көп нерсе бар. Бирок биз айтканда дагы мүмкүн элдер башкача кабыл алып калышы мүмкүн да. Ар бир өзүнүн ата-энеси менен сыймыктанат. Талас жергесине барып элдерден сураса, же болбосо биздин республиканын масштабында деле ошол атам менен иштешип калган, атамдан кийин баягы окуучулар болуп калган адамдар деле бүгүнкү күнгө чейин ошону төкпөй чачпай айтып отурушат. Дагы бир өзүнө эстелик куруп кетиптир деп Шмагин деген Российской Федерациянын биздин Кыргызстандагы элчиси ошол аябай ушундай бир жакшы нерсени айтты да. Баягы ошол Кыргызстандан кетерде бул ар бир областты кыдырып коштошуп, анан ошо мен ошону Жалал Абад иштейт элем, Жалал Абадка келип ушундай тегерек столдун үстүндө отурганда ушундай бир жакшы сөз айтты. Атаң ушундай көзөм кишикен, алдыны көргөн, алдыны алыс көргөн жетекчи экен. Ошол жерге 175 гектар жерге Аккайың рощасы тигилген. Азыр Таластын баш аягы бар, ошол жерге салышат, баардыгы сыймыктанышат. Ушундай Аккайыңды тигип, ушундай бир ажайган Россиянын бир кичинекей угологун түзүп коюптур деп ошого ыраазычылыгын билдирип кетти да. Анан эми Кудайга шүгүр деп айтыш керек. Бизге дагы баягы атанын тарбиясы, атанын ошол жүргөн турганы, ар ким эле өзүнүн атасын мындай үлгү катары ошого атамдай болсом экен, атамдын кылган иштерин улантсам экен, ошол атамдын жасаган иштери менин колуман келеби деген ойлор кетет экен да. Анан биз дагы эми ошол партиялык советтик, андан кийинки эгемендүү өзүбүздүн мамлекеттик кызмат кылып калдык. Эми биз кандай кызмат кылдык, эл таразы деп коет, эл өзү айтыш керек. Биз бул кепти баштаганыбыздын себеби негизи мынакей, мен башында дагы ошол сизде чарбачыл мамлекеттик ишмер деп айтып кеттим. Көбүнчө коомдук ишмер деп коюшат да. Анан чындыгында эле акыркы күндөрү ушул чарбачыл же болбосо агартуу деген сөздөр унутулуп бараткандай. Маданият менен билимди бөлүп салып өзүнчө эле айтып койгондой. Бирок мунун баары көбүнчө агартуу тармагында нерсе да. Мал чарбасы, айыл чарбасы, деги эле өнөр жай, бүт эле ошонун баарын билген адам бул чарбачыл адам деп айтылат да. Анан мен муну айтып атканым себеби, ошол сиздин атаңызды кеп кылган себеби, бул ушул адамдардын эмгегин жеке эле баласы эмес, ошол жергиликтүү бийлик өкүлдөрү да окуш керек. Кандай иш болгон? Мынакей ошол эле андан кийин экинчи секретарь болуп барган
Борчубек Акназаровдор менен чогуу иштешкен, сиздин атаңыз да. Эми ушулардан да бир таалим тарбия алса деген мааниде мен ушул аймак деген сөздү баштап кеттим да. Башкача айтканда ата айыл, ата аймак деген сөздү баштап кеттим. Бул сөзгө дагы токтолобуз. Анан экинчи суроо мынакей, ушул бүгүнкү күндө сиз органикалык азыктар менен, башкача айтканда экологиялык азыктар менен алып атасыз да. Эми ушул азыр органикалык азыктар менен чындыгында эле айтып көрсөк, мына бүгүнкү күндө картошка жейсиңби, же алма жейсиңби, ичиң ооруп калат. Же болбосо ичиң көөп чыгат. Эмне бир тымыр жесең, себеп деген ал экологиялык таза эмес экен. Ушул өзүңдүн адамдын организмиңиз бирок болбой эле жеп атабыз. То есть адаптация кылып кетсин дегендей кылып атабыз да. Ушул азыр кандай иштер алып барып атасыздар ушул органикалык азыктар боюнча? Эми бул органикалык азыктар бирден бир негизги максаты бул ден соолукка пайдалуу да. Бардыгыбыз жакшы билебиз, азыркы мезгилде ушул ден соолук маселеси бирден бир чоң көйгөй болуп калды да. Мына айыл жергесинде же болбосо ошол статикалык, же болбосо ушул баягы ден соолук здравоохранение министерствосунун мындай данныйларын карап көрсөң, бизде бүгүнкү күндө анемия менен ооруган, же болбосо ошо төрөлгөн малдарда ошондой белгилер пайда болуп атат. Мына ошол тамак аштын баягы сапаты, же болбосо химиялык заттардын көптүгүнөн ден соолук бүгүнкү күндө бузулуп атат да. Мунун ден соолуктун бузулушу деген бул биздин Кыргызстандын, жалаң эле Кыргызстандын эмес, дүйнө жүзүндөгү адамдардын келечеги. Биз айтып атпайлыкпы, генофонд, мына кыргыз эли деген бул байыркы эл, биздин ата бабалар момундай жашаган, ошол убакта деген жаратылыш деген эч кандай бузулган эмес, ичкен тамак ашыбыздын баардыгы таптаза болгон, 90га чыккан, 100га чыккан деп биз чоң аталарыбыз менен, апаларыбыз менен сыймыктанабыз. Бүгүнкү күндө кандай болуп атат? Бүгүнкү күндө баардыгыбыз жалаң эле Кыргызстан эмес, бул дүйнөлүк масштабта ушул маселени көтөрүп чыгышып атат. Жана жашыл экономика деп, анан климаттын өзгөрүшү деп, анан ошол мына ушул дүйнөлүк масштабта дагы органикалык айыл чарбасы менен ушул тамак маселесин азыр бириктириш керек деп атат да, баягы чынжыр чагылыш керек. Органикалык айыл чарбасы бул таза тамак, ошол таза тамак менен эл тамактаныш керек деп атат. Ошон үчүн биз ушул 12-жылы ушул федерацияны түздүк да. Органикалык айыл чарбасы Кыргызстанда кандай болуш керек? Бизде кандай мүмкүнчүлүктөр бар? Кандай астыда турган максаттарыбыз бар деп туруп, ошол федерация, ассоциация деп түзүп 12-жылдан бери иштеп атабыз. Мына 7 жыл, Кудай буйрса 7 жыл иштеп атабыз. Биздин эң негизги максатыбыз мына ошол убакта дагы биз түзүп атканда дагы ушул таможенный союз деп калды да, Евро-Азиялык экономический чөлкөм деди. Ошол жерде биз өзүбүздүн ордубузду табышыбыз керек болуп атат да. Конкуренция деп атпайлыкпы? Мына карап отурсак, азыр маселе болуп атат, биздин продукциялар өтпөй атат. Же болбосо Белоруссиядан, Казакстандан, Россиядан келген продукциялар бизди басып кетти. Биз ошолордун баардыгын мындай эсептеп, чоттоп, анан ушул органикалык айыл чарбасы бүгүнкү күндө биздин келечегибиз. Биз ушул таза продукция менен ошол европалык экономикалык зонада баягы конкуренцияга чыдай алабыз деп. Бул биринчи багытыбыз болду. Экинчи багытыбыз болсо, өзүбүздүн эл бүгүнкү күндө Кытайдан келген азык-түлүк продукцияларды жебей, өзүбүз колубуз менен өндүрүп, көзүбүз менен көрүп, таза продукцияны жесек, жанагы ден соолук багытында мүчүлүштөрдүн баардыгы Кудай буйрса ордуна келет. Мына ушундай максаттар менен ошол федерацияны түзүп, анткени себеби бизде аябай чоң потенциал бар. 65% кыргыз эли айыл жергесинде жашайт. Баардыгы жер менен, ошондой эле мал чарбасы менен алек. Бизде мына 93% жер бул деген жайыт жерлер да. Органиканын бирден бир талабы, мисалы эт багытындагы, сүт багытында органикалык продукцияны ала турган болсок, ошол сүт берүүчү уйлар, алар деген баягы жайытта жүрүш керек да, 6 ай, 8 ай жайытта болуш керек. Аларды байлап коюп, күнүнө чөп салып, же болбосо жем берип, алда органикалык баягы зат болбой калат.
Андан тышкары Кыргызстандын территориясында бир дагы химиялык заттарды чыгаруучу завод жок мүмкүн. Биз Өзбекстандан сатып алабыз, жанагы минералдык удобренияларды Россиядан, Казакстандан. Бу дагы биздин бир потенциалыбыз. Анан дыйкандарды мындай анализ жасап көрсөк, көпчүлүк дыйкандар, мына тоо жергесиндеги дыйкандар бүгүнкү күндө баягы химиялык заттарды колдонбойт. Бардыгы эле ошол өзүнүн колунда болгон нерселер менен, кык менен, ошону чириндилер менен, же болбосо эчтеме колдонбой деле ошол 20 жылдан бери жерден баягы өзүнө керектүү заттарды, тамак ашларды таап жеп келатат. Мына ошолордун бардыгын карап, анализдеп туруп, анан ушул федерацияны түзүп, ошол федерациянын тегерегине ушул биздин дыйкандарды чогултуп, анан ошол өндүргөн продукциясын өзүбүздүн рынокто сатып, ашык чыгарып баратсак, анан экспортировать этип, башка мамлекеттерге ошентип, баягы конкуренциянын талаптарына биз шайкеш келип чыдашыбыз керек деп ушул багытка бардык бүгүнкү күндө. Чарбалар барбы? Чарбалар бизде кичи чарбалар болуп, мына эгерде 300-400 колхоз совхоз болсо, бүгүнкү күндө 380 миң деп штат отчетто ошондой кетип атат, кичи чарбалар. Ар бир үй бүлө бүгүнкү күндө өзүнчө чарба болуп калган да. Анан мына биздин мамлекет 20-25 жылдан бери ушул маселени көтөрүп атпайлыкпы, кооператив болуш керек, чоң чарбага айланыш керек. Тилекке каршы бүгүнкү күндө ошол айланбай жатат да, чоң чарбага айланбай жатат. Биз азыр ушуну дагы өзүбүз ушундай бир идея көтөрүп атабыз. Мисалы, органикалык айыл чарбасыны идея кылып, ошонун тегерегинде жанагы семьялар биригиш керек. Биз ошол мына органикалык аймак деп бекеринен түзгөн жокпуз. Бүгүнкү күндө 14 органикалык аймагыбыз бар. Ошол жерде жамат болуп, азыр биригишип, ошол жаматтар кайта дагы биригишип, мындай юридикалык тутум түзүлдү да бүгүнкү күндөчү. Печаттары бар, өздөрүнүн расчетный счеттары бар, өзүнүн жетекчиси бар. Булар ошол органикалык айыл чарбасын өндүргөн дыйкандар чогулушуп, баягы кооператив сымал, бул баягы азыр юридикалык жактан, бирок бара-бара чоңоюп, ошол жерге жанагы жаматтар кошулуп отуруп, мүмкүн бир чоң айылда айыл өкмөтүнүн масштабында 2-3 кооператив болуп калышы мүмкүн. Бүгүнкү күндө биздин Теплой Ключенко айылында органикалык аймак деп атаганбыз. Ак Суу районунун Ысык-Көл областында бир кооператив түздүк. Ал кооперативде бүгүнкү күндө 100ден ашык мүчөсү бар, жерлери бар. Бирок жерлери менен биригишкен жок. Именно органикалык айыл чарбасы менен биригип атат да. Мен 2 гектар жерим болсо, мен ошол жерде органикалык картошка. Дагы бирөөнүкү 2 гектар жери болсо, органикалык картошка. Ошентип объемду, анан жана кооперативдин дагы баягы тутумун ушундай кылып негиздеп атабыз да. Органикалык аймак деп эмне үчүн атадык? Биринчиден ошол баягы эл аралык чет мамлекетке чыгып көргөзмө жарманкалар болот да. Ошондо биз анча-мынча продукцияларды алып барабыз. Алып барсак көрүшөт, дагы муң көрүшөт. Айтат, мынча миң тонна, 1 миң тонна же 50 миң тоннага контракт түзөлүп дейт. Биздин жана кичи чарбалар менен андай объемдорун набирать ете албайбыз. Ошон үчүн жана органикалык аймак деп ошол фермерлердин башын бириктирип, жанагы биринчиден объем. Экинчиден бул сертификат маселеси. Бул дүйнөлүк практикада 3-чү тараптан сертификат берүү системасы бар. Ал деген ошол мисалы Европадан сертификат алгыбыз келсе, биз ошол жактан инспекторлорду чакырабыз, аларга катталабыз. Алардын келип кеткени, анан бир жылда бир жолу сертификат берген акчасынын суммасы аябай өтө чоң. Муну деген биздин дыйкандар көтөрө албайт. Ошон үчүн биз азыр баягы дүйнөлүк масштабтагы практикаларды карап, баягы бири-бирине кепилдик берүү системасы деген бар. Бул система менен бүгүнкү күндө 136 мамлекет ушул системаны колдонуп, органикалык айыл өндүрүлгөн фермерлерге сертификат берип, өздөрүнүн ички рыногунда иштеп жатат да. Биз ошол системаны кирип, жана органикалык аймактарда жааматтарды түзүп, бул жерде жааматтар бири-бирин текшеришет. Мындай кайчылаш текшеришип, жылдын аягында анан өздөрүнүн баягы совети бар, ошол советти чыгарышып, анан кийин
чечим чыгарышат да. Бул дыйкан бул жылы бир дагы химиялык же болбосо минералдык удобренияларды колгон жок, химиялык заттарды колдонгон жок. Бул өндүргөн продукциясы органика. Ошонун негизинде биздин ушул сертификационный совет деп баягы улуттук деңгээлде түзүлгөн. Бул жерде баягы кызыктуу тараптан эч ким жок, окумуштуулар бар, мамлекеттик органдардан бар, бизге окшогон НПО общественный организациялардын өкүлдөрү бар. Ошолор айылдан келген жана чечимдердин негизинде анан сертификат берет да. Бул бүгүнкү күндө биздин биринчи кадамыбыз. Бул сертификат бүгүнкү күндө Кыргызстандын территориясында, Кыргызстан ичинде иштей турган сертификат. Эми азыр ушул маселени улуттук деңгээлге көтөрүп чыксак деп атабыз. Анткени себеби 136 мамлекет бүгүнкү күндө ушул система менен сертификат беришип атат. Бизде өкмөт, мисалы Индияда ушул сертификат иштейт. Индия менен биздин өкмөт өздөрүнүн баягы келишимине ушул алардын сертификатын биз признавать этсек, биздикин алар признавать этсе, ушундай өкмөттүн деңгээлинде биз ушул маселени чечсек, биздин продукцияны Индияга экспортировать этсек болот да. Бул кийинки кадамдарыбыз. Анан мына 10 апрелде баягы органикалык айыл чарбасынын өнүктүрүү бул мыйзамдын негизинде болуш керек да. Ошол мыйзам жогорку кеңештен 3-окуудан өттү. Бүгүнкү күндө мыйзамды президент кол коюш керек. Президенттин баягы эксперттери баардыгы окуп чыгып, эгерде мүчүлүштөр болсо аны кайта ордуна келтириш керек. Анан президент кол койгондон баштап ошол мыйзам Кыргызстандын территориясында иштейт. Бүгүнкү күндө ушундай мыйзамдар Россияда, Казакстанда кабыл алынган. Анан Белоруссияда дагы мыйзам кабыл алынды. Бизде кабыл алынды. Эми ошол жанагы Евро-Азиялык экономикалык зонага кирген мамлекеттер дагы баягы бир стандарттын негизинде ушул органикалык айыл чарбасын өнүктүрүш керек да. Бул кийинки маселелер. Эми саясат. Мисалы, сиз ошол чарба саясатын жүргүзүп атасыз. Партиялардын эмес, чарбанын саясаты. Бул адамдын ден соолугунун саясатын жүргүзүп атасыз. Анан деги эле мына бүгүнкү күндө сиз азыр жана огороддор боюнча, органикалык азыктар боюнча айттык. Анан бул жайыттар маселесине келгенде, же жайлоолордун маселесине келгенде, же жердин кыртыш маселесине келгенде эрозия деген чоң бир оору бар да. Мына бүгүнкү күндө сусамырдагы чөптөрдү карасаңыз кандайдыр бир башкача бир чөптөр басып кеткен. Аны мал дагы жебейт экен. Эми ушулар боюнча ким кам көрүш керек? Бул жерде мына жайыт комитети деп түзүлдү. 2009 жылы ошол мыйзам кабыл алынган. Адам бери деле иштери жүрүп атат. Бул жерде баягы алегече мен ушу кызыгып көрсөм, ошо жайыт комитеттеринин баягы чек аралар тактала элек экен да. Анан бизде азыр ушул рыноктун шартында баардык нерселердин баардыгын эле элге жүктөп атпайлык. Мына ички суу каналдарында биз жана АОПларды, СПаларды түзүп элге жүктөп койдук. Мына силер өзүңөрдүн тагдырыңарды арыңар чапкылай. Каналдар чапкылай деп. Ал чоң каналдар бүгүнкү күндө чабылбай жатат. Баягы колхоздун убагында түзүлгөн бетондолгон каналдардын баардыгынын иш малдасы чыкты. Мисалы көп жерлерде эле ошол суу жетпегендиктен баягы иштетилип жаткан жерлердин баары иштебей калды. Бирок азыр мамлекет айтып атпайбы, жыл сайын биз жаңы 5000 гектар жер, жаңы жерлерди кийришибиз керек деп. А биякта болсо суу жетпей, жанагы иштетилип түз жерлер суу жетпегенден иштен чыгып калып атат. Ошон үчүн бул жерде мен ойлойм, мамлекет ушул жалаң эле элдин баягы мойнуна илип койбой, ушундай баягы стратегиялык өзгөчөлүктөрү бар айыл чарба субъектилерин берден мамлекетте жардам бериш керек да. Мына биз азыр жайыт комитети деп жатабыз. Ошол баягы көз карандысыз эксперттер азыр чыгарып атпайбы, момунча процент жайытыңар деградация болуп кетти. Жанагы өзүң айткандай, ошол жерде башка чөптөр чыгып, же болбосо мына суусамырдын ичи менен баардыгыбыз өтөбүз. Суусамырдын ичинде жолдун боюнда бүтүн фермерлер акчанын кызыкчылыгын биринчи орунга коюп,
жолдун жээгине боз үйлөрдүн баардыгын кыдырекей тигип ошол жерде мал салуу менен жан сактап жатышат. 15 күн ичинде суу самыр тас кейпине келет. Бүтүн чаң чыгат. Бул туяк деген биринчи очерет ошол жердин кыртышын, анан өсүмдүктү баягы төөлүккө жок кылат да. Эгерде биз мына ата бабалардан эле келаткан азыр ар кандай технологиялар издеп атпайлыкпы? Биз ошону да карап көрдүк. Мына желени илгери 15 күндө же болбосо 10 күндө 15 күндө алмаштырып турчу балам жылдырып. Азыр ошол суу самырды кетип баратканда карап турсаңар 3 ай бою желени жылдырышпайт бир жерде. Ошол 3 ай бою желеде байланган кулундар ошол жерди таптакыр өлтүрөт. Туяк эмдигил чөп чыкпайт. Бул мындай элементарный эле бир кичинекей бөлүк да. Мына ушулардын баардыгын биз ошол биздин фермерлерге окутушубуз керек. Аны мамлекет окутуш керек. Мамлекет тараптан бир көзөмөл болуш керек. Жайыт комитеттери мына айыл өкмөтү менен бүгүнкү күндө кандай баягы өнөктөш болуп иштешет. Бири-биринен талашып тартышып дагы эле бир системага келе албай жатат. Мына ушул реформалар, конечно, жакшы. Реформа деген бүгүнкү күндө бир мындай жыйынтык бериш керек да. Элге пайдалуу нерселер болуш керек. Анан ошол реформаларды дагы биз жасагандан кийин тез ишке киргизиш керек болуп атат. Ал үчүн ошол жергиликтүү бийликке статусту көбүрөөк бериш керек. Жанагы өзүн башкаруу системасы деп дагы кирдик. Мына канча жылдан бери биз иштеп турганда деле аябай баягы центрдеги бийликти төмөнкү жерге бериш керек деген ушундай бир кыймыл кеткен. Анан кийин бийлик алмашып, кайта ошол жердеги бийликти топ келип туруп өкмөткө жыйнашып алды. Кайта таратыш керек болуп атат. Азыр мына административный территориальный реформа жасайбыз деп атат. Бирөө айтып атат, райондорду жоюш керек. Бирөө айтып атат, областтарды жоюш керек. Бирөө айтып атат, айыл өкмөттөрүн бириктириш керек деп 25 жылдан бери ушул реформа жүрбөй атат. Анан менин оюмча баягы убакыт эч кимди күтүп отурбайт. Убакыт деген тез. Мына глобализация, азыр деген алдыңкы передовой технологиялар укмуштай көз ачып жумганча бүтүн баары алмашып калып атат. Эгерде биз ушунун баардыгын ойлонуп отура берсек, менин оюмча эски система менен биз эч кандай алдыга жыла албайбыз. Мынакей сиз ушул кичинекей райондон баштап, же болбосо өкмөттөн баштап, губернатор, министр, жанагы ак үйгө чейин барып иштедиңиз да. Негизи ушул жергиликтүү бийлик кандай иштеш керек? Ак үйдө эле карап отура бериш керекпи же өз алдынча иш алып барыш керекпи? Өз алдынча башкаруу системасы деп бул өзү жакшы башында башталган да, аты коюлган. Анан мыйзамдарды дагы карап көрсөңөр, азыр мен мына көп жылдардан бери 10 жылга чаман неметип баратат. Мен ошол анча-мынча мүмкүн мыйзамдардын өзгөртүү кандай каягын өзгөрүп бараткан мындай көз алдымда болбой калды да мен. Бирок бүгүнкү күндө мына губернаторлордун баарын жойдук дагы. Өкмөттүн өкүлчүлүгү болуп койдук. Өкүлчүлүк деген эмне? Бул деген өкүлчүлүк деген өкмөттүн чечимдерин иш жүзүнө ашырыш керек. Ошону көзөмөлдөш керек. Бул эми кыргызча айтканда кароолчу деп койсом, мени эч ким деле эртең мындай өкмөттүн кагазын карап туруш керек деген сөз. Өкмөттүн кагазын карап туруш керек. Ошону жеткириш керек. Андан башка эчтеме жок да. Анан жанагындай 50 жылдык, 60 жылдык атка минерлер, аксакалдар болсо ушулардын тойлоруна барып, чапан жаап, кызыл китепти колуна карматып, анан кучактап, аксакал тигүү деген башка эчтеме калбай калды да. Эч кандай структураларды мындай координация кылып, же болбосо багыт берип, же болбосо ушуларга чара көрүп, ошондой нерселердин баарын алып туруп, анан өкмөт өзүнө баарын алып алды да. Анан бирдеме болсо эле бүгүнкү күндө ошол жергиликтүү бийликтин жетекчиси күнөөлүү, же болбосо алга аякта караган. Эң биринчи ошол жергиликтүү бийликке өзүнүн баягы укуктарын берип, анан ошол жерлерге кадрларды даярдап,
Анан баягы толугу менен наполный катушка деп коет, ошондо олтуруп сураш керек да, сураш керек. Анан карап отурсак, эми система баягы өзгөрүп баратат. Кадр, жакшы кадр болбосо, бул жетекчиден көп нерсе байланыш болот да. Жетекчи өзү деген бул баягы образец болуш керек да, үлгү болуш керек. Баардык жагынан. Ишти да билиш керек, эл менен сүйлөшкөнү да билиш керек, жүрүм туруму да жакшы болуш керек, баардык жагынан. Ал жетекчи деген асмандан түшүп калбайт да, аны даярдаш керек да. Ал деген ошол тепкичтерди өтүп, анан барып жакшы иштесе адамдары чоңоюш керек, жаман иштесе кетиш керек, жоголуш керек да. А бизде болсо бүгүнкү күндө кандай болуп атат? Мына партийный система деп ийридик. Бул жакшы. Мына көп нерселер ачыкка чыгып атат. Бирок ошол кадр маселесине келгенде айтып атат, мына биздин партияга чуркаган. Эми мен таң калдым, ушу мектептин завхозуна чейин алмаштырышты. Эми завхоз кандай эми бул? Эми ушу партияга да ушу завхоз дагы партияга тиешелүү. Эми ошо таң калып отуруп, анан колуңдан бүгүнкү күндө эмне келет? Анан ушул көйгөй болуп атат бүгүнкү күндөчү. Анан эми жергиликтүү бийлик күчтүү болуш керек бүгүнкү күндөчү. Административный территориальный реформаны жасаш керек. Мен ошо илгертеден бери эле ушул маселени көтөрүп келатам. Баягы местный самоуправление, өзүн башкаруу, жергиликтүү өзүн башкаруу системасы министрлиги ачылган. Аны баарыбыз жакшы билебиз. Аны да кайта жагып салдык. Ошол жерде көп окуулар, ошол жерде ошол министрлик аркылуу көп сунуштар, көп мыйзам өзгөртүүлөр кирген. Бүгүнкү күндө мисалы айыл өкмөттөрүн кайсы жерден окутуп атабыз? Эч жерден окуткан жокпуз. Айыл өкмөттөрдү кайсы принципте шайлап атабыз? Эч кандай принцип жок. Ал ошол айыл өкмөттө авторитети барбы? Ал ошол өзүнүн кесиби боюнча мындай опыт практикасы барбы? Же болбосо кесиби барбы? Же диплому барбы? Соттолгонбу, соттолгон эмеспи? Эчтеме жок болуп калды. Критерий жок болуп калды. Ошол бүгүнкү күндө биздин кемдирүүсү кыйып атат да, ачыгын айткандачы. Мына биз аким болуп турганда да критерийлер бар эле. Мисалы, ошол айыл өкмөтүн шайлаш үчүн кандидаттардын арасынан 3-өөн тандап алчубуз да. Ал баягы 2 жыл мамлекеттик кызмат, ошол жакта опыт практикасы болуш керек. Ал өзү бир багытта адис болуш керек. Ал деген ошол айылда деген эч кандай баягы жаман характеристика же болбосо мүнөздөмө болбош керек ага. Анан ошону алып барып губернаторго, областка чыгарчубуз да. Анан област карап, же 3-өөн, же болбосо 2-өөн жанагы шайлоого койчу. Азыр болсо ошол критерийлердин баарын жок кылдык деген, бул кадр деген бул тамаша эмес да. Ошон үчүн ушундай бир мындай орчундуу нерселерди кириш керек да. Кадр деп туура айттыңыз да. Мен бир министрди уктум да. Бир чоң окуу жайына барып алып, медресенин сөзүн сүйлөп атат. Эми сүйлөсүн. Бирок ал медресенин сөзү, шариаттын сөзүн сүйлөп атат. Тем болуп тура ал жерде ошол мечитте, медреседе сүйлөсүн. Бирок биздин мамлекет бул өзү светский мамлекет да. Өз башкача айтканда, конституцияда ушундай жазылган. Жетекчи кайсы жерде туруп сүйлөшсө да билиш керек. Мисалы, ошол кадр жана сиз окутат, окуу эмес, инструкция бергенге эч ким жок болуп калат. Инструктаж бербейт. Даже инструкция салган жерге ким аларын билбей атат да. Бул албетте биздин чоңуз анан кадр маселесинде көпчүлүк учурда ички кадрлардан караганда да кадрлардын башкача айтканда 80% сыртта жүргөндөй сезилет. Мисалы, мына сиз да кадрсыз. Сиз да өлкөнүн кадрысыз. Бир жерде чөйүп иштесеңиз болот. Мисалы, сиз да мамлекетке салымыңызды кошсоңуз болот. Мен сизди айтып атканымдын себеби айыл чарба министри болуп иштегенсиз. Эми ушул бүгүнкү күндө айыл чарбасынын акыбалын кандай ойлойсуз? Айыл чарбасынын акыбалы өтө оор бүгүнкү күндө, муну ачык эле айтып коюш керек. Биз ушул айыл чарба министрлигине мамлекет тараптан мындай жакшы көңүл бурбай жатабыз да. Эң акыркы министрлик катары көрүп атабыз. Баягы
сүймөнчүк баласы болот го, бир 10 чакты баласы болсо дагы. Ошонун бир эң начар мындай жакшы эми балдардын баарын эле жакшы көрөт, бирок колунда бар баласы жакшы көрүнөт экен да. Айыл чарба министрлиги бүгүнкү күндө өкмөт үчүн эң баягы эчтемеси жок, эчтемеге жарабагандай мамиле кылып атат да. Биз азыр баягы биздин убакта деле ошондой болгон. Муну ачык айтып коюш керек. Айыл чарба министрлигин теги экинчи, үчүнчү немеге коюп коюшкан. Энергетика системасы, кен байлыктар, тоо байлыктары, таможня, Министерство финансов, налог деп ушуларды астыга коюшкан да. А бүгүнкү күндө азык-түлүк коопсуздугу деп айтып атабыз. Мына ушул баягы эл аралык документтерди көтөрүп көрсөң, азыр мына 7 миллиардтан ашык адам жашап атат. Ал эми бир 20 жылга жетпей, ошол 10 миллиардга чейин өсүш болуп атат да дүйнө жүзүндө. Анан маселе коюшуп атат, кандай кылып биз тамак таап беребиз деген маселе болуп атат да. Биз ага карабай, биз дагы эле азыр айтып атабыз. Мына алтын каш керек, көмүр каш керек, эми ал тиричиликке, экономикага керек. Анан алтынды жыйнап алып деле эгерде азык-түлүк жок болсо эмнени жейбиз? Алтынды жейбизби? Биздин өзүбүздүн мына Кыргызстан бул айыл чарба багытындагы мамлекет. Муну Союз убагында да 70 жылдын ичинде бизге айткан, кыргыздар мына силердики айыл чарба. Бизде жеңил өнөр жайы болгон, анча-мынча согуш болбосо билбейт эле мен, машиностроение же болбосо жана оор өнөр жайлары берде болот деп эле же болбойт беле, Кудай билет эле. Ал баягы келип жана Ленин заводу, Фрунзе заводу баардыгы ошол убакта келип калган. Анан ар бир биз аны айтып атпайлыкпы, ар бир областта өзүнүн приоритети болуш керек. Ошондой эле биздин Кыргызстандын өзүнүн приоритети болуш керек да, приоритет болуш керек. Бул приоритет деген бизде биринчи багыт бул айыл чарбасы болуш керек, тамак аш болуш керек. Анан туризмди да жакшы көтөрүшүп атат бүгүнкү күндө. Эгерде биз ушул айыл чарбасы жанагы даже органикалык айыл чарбасы, Кыргызстанда органикалык мамлекет деп дагы ушуга барсак болот. Эгерде биз дүйнө жүзүнө ошону көрсөтө алсак, эгерде бир турист мына биздин жаратылыш бузулган эмес, кооз, тообуз, токойбуз, суубуз баардыгы төп келишет. 10 күн барып ушул Кыргызстанга эс алып, органикалык таза продукцияны жеп, ден соолугун чыңдап, абасы менен дем алып келем деген ушундай бренд көтөрүш керек болуп атат да. Ошон үчүн жана приоритет ушул болуш керек. Анан айтып атабыз, энергетика бул деген дагы экономиканы астыга түртө турган, тарта турган бөлүк. Мына ушул 3-4 багытты алып көздөп алып туруп иш жасасак, менин оюмча Кыргызстандын экономикасы көтөрүлөт. Биздин жана органикалык аймак моделинде биз ошол эми биз баардык эле модельди карап көрдүк да. Европанын моделин көрдүк, Францияны көрдүк. Биз Кыргызстан, Швейцария болобуз дедик, көп нерселерди айттык да. Бирок ошол бир дагы модель бүгүнкү күндө Кыргызстанга мындай кандай деп айтсак болот, кыргыздар кабыл алган жок да ошол модельди. Анан биз жана органикалык аймакта жалаң эле органикалык айыл чарбасы эмес, ал жерде биздин өзүбүздүн каада салтыбыз, ошол жаратылышка болгон биздин өзүбүздүн көз карашыбыз баягы камыр жумур болуп, бала кезде билебиз отко кандай мамиле кылыш керек, ташка, сууга, чөпкө, жаныбарларга кандай мамиле кылыш керек. Ата-бабаларыбыз, чоң аталарыбыз баарын эле айтып жатчу эмес беле, даже кумурсканын уйгун бузчу эмеспиз. Акка, сүткө. Ооба. Мына ошолордун баардыгын ошол модельге кийирип атабыз да. Модельге кийирип, өзүбүздүн ыйманыбызды тазалаш керек. Мен бала кезде деле билем, мына айылда деген бир дагы адам өзүнүн үйүн кулптачу эмес, баардыгы эле таяк сүйөп койчу же болбосо таш коюп койчу, кичинекей ташты. Үйдө киши жок деген сөз болчу. Азыр эмне кылып атабыз? Азыр деген 3 метрлик дуалдар салып атабыз. 2 эшик салып атабыз, бронированный эшиктердин баарын салып атабыз. Бул деген уже биз башка жакка кетип баратабыз да. Мына кыргыздарды өзүбүздүн баягы каныбызга сиңген нерселерге буруп, мен баягы оюм жок, арткы эле 17-жылы же болбосо адамдар жылдарга кетип калбай,
ошол бүгүнкү күндөгү современный технология менен адан баягы калбай өзүбүздүн баягы каада салтыбызды, ыйманыбызды, үрп адатыбызды, өзүбүздүн маданиятыбызды ошолор менен камыр жумур кылып, аралаштырып, анан ошондой технология менен биз өсүшүбүз керек да. Ошондо биз моделди көрсөтө алабыз. Мына Кыргызстан ушундай мамлекет бар. Мына Бутан деген мамлекет бар. Алар деген органикалык королевство деп өздөрү неметишти да. Алардын жер шарты аябай татаал. Бүтүн мери тоо, анан баягы текче кылып туруп жерлерди иштетет экен. Ортосунан бир дарыясы өтөт экен, ал дарыядан тоого насос менен качать этет экен, кайта капиллярышы менен кырлар. Биздики деген бейиштен берген бейиш жер да, Кудай таалам берген бейиш жер. Эгерде биз ушуну ошондой кылып көтөрө албасак, биз деле жараткан кечирбейт. Ошон үчүн баягы азыр бизге эмне болуп калды? Критерий эмне болуп калды? Бай болуш керек, үй салыш керек. Баягы элди, жерди, мен оюмча баардыгы эле кыргыз болгондой ойлойт. Бирок биринчи өзүнүн кызыкчылыгын биринчи орунга коюп атат да. А биз биринчи мамлекеттин кызыкчылыгын койсок, жанагы модельди дагы аны да кеңейтсек, биз эми баягы өзүбүздүн мындай чөйрөдө ошону иштеп чыгып атабыз да. Анан мамлекетке дагы сунуштап, мына органикалык айыл чарбасынын концепциясы 17-22 жылга чейин иштетилип чыкты. Ошол айыл чарба министрлиги менен иштеп, биз ошол адам мурун улуттук программабыз бар болчу. Ал аябай чоң программа болчу, ошонун негизинде концепцияны иштеп чыгып, анан ушу Сооронбай Шарипович премьер-министр болуп турганда 17-жылы август айында ошол концепцияга кол коюлду өкмөттүн токтому менен. Ошол жерде органикалык аймак деп ошол жерге кирип калып, эми Кудай буйрса мен оюмча мына мыйзам кабыл алынды. Ошол органикалык аймактын моделин түзүп, ошол модельди Кыргыздын жаңы модели деп туруп, ошо менен астыга жылышыбыз керек. Жана сиз тилектери менен бабалардын сөзүн айтып албадыңызбы? Азыр чындыгында эле чу дегенде эле балдарына таможник бол, депутат бол дейт. Башкача айтканда, кайсы менен батпай турган нерселерди айтып калды да. Анан айылгер болсо, сиз жакшы билесиз, биздин аталарыбыз ырыс кешикти бол деп берген. То есть ырыскыңдын кешигинде бирөөгө бер, ошондой берип тур дегендей кылып бир жакшы нерселерди айтканда. Анан мен Искендер Рысбекович, мен сизди губернатор болуп турганда да чогуу иштешкенбиз. Мен сизди жакшы билем да. Анан биз баягы журналист катары өзүбүздүн баягы көз жүгүртүп коебуз да. Сонда көз жүгүртүп болгондой иштеп. Анан сизден ушул сиз азыр ошол кайсы Жалал Абадта болдуңуз, мейли Чаткалда болдуңуз, мейли Бишкекте көп жыл иштедиңиз, премьер-министр, вице-премьер-министрге чейин жеттиңиз. Ушул шаардан жер алганыңызды мен көргөн да жокмун, уккан да жокмун. Жадаганда сиздин жаныңызда туруп дагы мен көрө алган да жокмун да. То есть башкача айтканда сиз мындай жутуңдан алкымдуу жетекчи болгон жоксуз. То есть баарын кой, уят, эл үчүн иштейли деп мындай иштеген адамсыз да. Анан эми мен муну айтып атканымдын себеби ушул жер чатабы боюнча сот болду. Сот болду. Буга кандайча болуп кабыл болуп калдыңыз? Эми өкмөт мүчөсү болгондон бул коллегиальный орган деп ал өкмөттүн регламентинде, конституцияда баардыгы жазылганда, өкмөт жөнүндө дагы немеси бар. Анан бул жер ошол 2008-жылы токтом чыкканда кол коюлган. Трансформация деп, баягы трансформация боюнча дагы өзүнүн жобосу бар. Баягы земельный кодекс бар. Ал жерде бүтүн баардыгы каралган. Эгерде биринчиден бул деген менчик жер да, баягы кызыл китеби бар. Бирөөлөрдөн сатып ал, анан кайта трансформация. Бирөөнүн жерин трансформация. Бул мамлекеттин бир тоголок, бир сотук жери жок, баардыгы ошол менчик жер. Анан бул жерде ал жерди трансформация кылышта эмне максат менен пайдаланат трансформация кылганда. Бул мамлекетке дагы бир чоң пайда алып келиш керек. Анан трансформация бул деген ушул социалдык объекттерди курса, же болбосо ошол расширение деп коет, элдин немеси үй салганга
ошол шаардын территориясы расширение болуш керек деп, бул баардыгы мыйзам негизинде каралганда. Бул кызыктуу нерсеси, ошол 262 гектар жер эле трансформация болгон жок да. Бул жерде деген 40 миңден ашык гектар жер трансформация болгон. Бизге чейин, андан мурун, андан кийин трансформация болду. Анан ошонун арасынан ушул 262 гектар менен баардыгыбызды жер сатты, жерди туура эмес трансформация кылды деп баягы күнөөлөп Атамбаевдин убагында. Мына бүгүнкү күнгө чейин ошол маселе бүтө элек да. Немал биз баягы азыр апелляционный жалоба бергенбиз. Аны менен азыр кайта шаардык соттон караш керек. Эми немесин өздөрүнүн процедурасы менен кетип атат, күтүп атабыз. Анан бул жерде ачык эле айтып коюшум керек, бир дагы мыйзам бузуу эч кандай биз тараптан болгон эмес. Бул трансформация өкмөт аны инициировать эткен эмес. Мисалы, мен чыгып, же болбосо айыл өкмөтүнө дагы мынанча жер, могу адамдардын жерлерин трансформация кылган. Бул деген айыл өкмөтүнөн өзү башталган. Айыл өкмөтү, айылдык кеңеш чечим чыгарат. Ушул жердин баарын трансформация кылыш керек. Бизге момундай инвесторлор келип атат. Булар деген бизге момунча акча алып келет, налог момунча түшөт деп бүтүн баарын амастан айтып, кеңештен, жергиликтүү кеңештен чечим чыгарып, анан районго берет. Райондо өзү акими баш болуп, комиссиясы төш болуп, бүтүн баардыгы чечим чыгарып областка берет. Областтан анан кийин бизге келет. Бизде өкмөт токтомго кол койгончо ошол трансформация боюнча комиссия бар. Ада коллегиальный орган. Ал трансформация комиссиясынын составында 9 өкмөттүн жетекчилери бар да. Ошол ар бир министрликтин жетекчилери бар. Баягы жерге тиешелүү. Алардын баардыгы чечим чыгарып, анан аягында биз кол коебуз. Бул коллегиальный орган болгондон кийин, эгерде 50% баягы 3төн 2 бөлүгү деп коет, мисалы 9 киши болсо, ошонун 6 кишиси уже кол койсо, сен кол коюшуң керек, бул умул уже жараттуу деп табылат да. Эми ошого карабастан, бул билбейм эми ар бир баарыбыз эле пендебиз го, бирок ар бир ошол ким тапшырма берсе дагы жогору жактан, бул деген өзүнчө бир мындай эчтемени көрбөй, туубай калган адам тапшырма берип атат да. Эми ал жөнүндө мына көп жалаң эле биздин бул трансформация маселеси эмес, көп маселелер бүгүнкү күндө көтөрүлүп атат. Чыгып атат. Каяктан шамал болгон, ким команда берген, сотторду ким чакырган, баардыгы чыгып атат. Эми айта берсе сөз көп, баягы мен оюмча бул ошол мисалы команда берген адам деле бүгүнкү күндө өзүңөр көрүп атасыңар эмне болуп атат. Ошон үчүн берде эч кандай мыйзам бузуулук жок. Баягы эң кызыктуу нерсеси дагы жанагы свидетелдер келип атат да, мисалы момунча миллион доллар берип анан тигүү деп. Алар сотто айтып атат. Сен көрбөй элең? Жок, мен көргөн эмесмин дейт. Мен интернеттен окуганмын дейт. Мен же болбосо тиги радиодон укканмын дейт. Анан ошентип анан жазып бергем дейт. Эми кандай бул эми? Эч кандай баягы көргөзмө жок, эч кандай далил жок. Анан эле сотторго келтирип өкүм чыгарып. Эми ал процессти айтып отурсак аябай көп нерсе бар да. Мен бир нерсеге тагында, бул жерде мына сиздин айтканыңыз боюнча, эгерде сиз ошол жерден, трансформация жерден жер алып алсаңыз дагы бир шек катары болсо болот эле. Мисалы, салган жоксуз да, мисалы, ошол эле кол койгондордон да жок да, мисалы. Жок, ал жерде эчтеме жок. Бир соттук жер жок да. Ошол. Анан мен ушул айтып кете салганым, мынакей эми ачыгын эле айтайын, мына бүгүн ачыкка чыгып атканда, Атамбаев премьер-министр болуп турганда таластыктар Атамбаевди куулаган. Билесизби? Таштар менен коюп. Сиз ошондон кийин эле кызматка келбей калдыңыз. Ошондон кийин эле тескери көз караш болуп калды. Ушуга көз жүгүрттүңүзбү өзүңүз? Мүмкүн сизден көрдүбү же кандай? Жок, бул жерде Атамбаев, мен анда жалават иштейт элем. Атамбаев премьер-министр болчу.
Анан телеграмма алып калдым да өкмөттөн, Атамбаев таласка барат, сиз да ошо таласка барып калыңыз деп. Анан мен таласка келип, анда Мурат Алиев неме болчу, губернатор Талас областынын. Анан ошол жерде тиги өкмөттөн түшкөндө тосуп алдык. Анан Алмазбек Шаршанович мага мындай жакшы неме кылган жок, сиз эмне жүрөсүз? Мен Алмазбек Шаршанович, өзүңөр өкмөттөн телеграмма келип атса. Келдим, мен чакырыптыр. Анан кеттик. Анан барып тиги Манас айылы бар, жанагы Таласка кире берди. Ошол жерде аябай элдер чогулуп, 1000ден ашык эл, адамдар чогулуп, шлагбаум коюп, эч кимди өткөрбөй. Алмазбек Шаршенович дагы аябай неме кылышып, анан ага киши чыгып алып эле, давай ачкыла деп опуз алып кирди элдичи. Мен мындайдын далайын көргөм, анан тигил бул деп, анан элдер кыйкырышып, ошондой ачпай койду да. Анан мен чыгып ошондо кайта элдин астына чыгып сүйлөп, Алмазбек Шаршеновичти мен жакшы билем. Бул кишинин пейили түз, ачык, айткан сөзүн аткарат. Премьер-министр болуп, мына биринчи жолу Таласка келип атат. Эми Манас атабызга барып, баягы зыярат кылып, бата кылып, бир өзүнүн тилегин тилеп кетейин деп атат. Давай ачалып кое берелик деп, анан ошол бойдон кирип кетти да, Алмазбек Шаршенович. Анан экинчи барганда жанагындай таш менен уруп урат да, таш менен уруп, ал жерде эмне болгонун мен билбейм. Андан кийин деле мына премьер-министр болуп иштеп турду, жаман иштеген жокпуз. Анан эле кийин кандай болду билбейм, мен ушу эми аны даже мындай көз салып, мындай талдап, даже ойлогон да жокмун да. Эми тагдыр деген ошол, иштедик, элге кызмат кылдык. Эми иштебегендер дагы, мен көп жерде ушуну айтам да, биз иштедик. Биз колубуздан келген нерсени жазадык, колубуздан келбеген нерсени жаза албай калдык. Ошол убакта да бизди сынагандар көп болгон. Ошол сынагандар келип иштесин дейм, бирдемени бир мамлекетке бирдемени жасап беришсин да. Обычно сынаган адамдар бизди сынагандан кийин бизден алар 10 эсе катуу иштеш керек да, майын чыгарып иштеш керек. Тилекке каршы андай болбой жатпайбы мүмкүн. Мынакей сот системасын сиз уже жакшы түшүнүп калдыңыз, көрүп калдыңыз, өзүңүздүн башыңыздан өткөзүп атасыз. Мына бүгүнкү күндө Өмүрбек Чекечтекебаевди дагы ушул камап турат. Анын деле акча алганын эч ким көрсөтө албайт. Маевский болсо өзү камалып турат. Сиздин оюңуз? Эми мен оюм эч кандай далил жок бүгүнкү күндөчү. Далил жок болгондон кийин кандай сот өкүм чыгарыш керек? Мен ошого түшүнбөйм да. Эч кандай далил жок. Ошон үчүн бүгүн азыр мына кайта жана жаңы жагдай менен карашып атпайбы? Мен оюмча соттор деле бүгүнкү күндө ушул неменин баарын түшүнүп калды да. Эгерде акыйкат сот болсо, ошол мыйзамдын негизинде бүгүнкү күндө чечим чыгарыш керек. Эгерде дагы эле эски система менен кетсек, анда башкача болуп калышы мүмкүн да. Ошон үчүн баардыгы сотторго азыр деген эмне деген дооматтар айтылып атат. Ошодон соттор өздөрү жыйынтык чыгарыш керек да. Сот деген, бул деген эми окуп көрбөйбү, конституцияны окуп көрбөйбү? Бул деген эч кимге баш ийбеген. Мыйзамдын талабын талашкан гана адам болуш керек, сот болуш керек да. Анан бирөөнүн звоногу менен, бирөөнүн тапшырмасы менен адамдын тагдырын чечиш, бул деген айванчылык да. Муну ачык эле айтып коюш керек. Адам ошол соттолуп аткан адам деле ошол сотко окшогон адам. Экөөнүн деген укугу бирдей эле. Ошону түшүнбөй атабыз да. Бүгүн мен сотмун. Мына кече күнү дагы депутаттар жакшы сөздөрдү айтып атат, силерге кызмат эле керек. Адамдын тагдырынын кереги жокпу деген маселелер көтөрүлүп атат. Ошону эгерде мен патриот, мен Кыргызстандын келечеги үчүн, эл үчүн иштейм десе, мыйзамдын негизинде маселени чечиш керек. Рахмат, Искендер Рысбекович. Мынакей сиз менен биз ушу кеп салып, кеп куруп бердик да. Мына сиз менен бизди эл көрүп атат. Кандай кеп болду, кандай суроолор болду. Анын баары элдин талдоосунда. Анан сиздин ишиңизге ийгилик. Рахмат. Чындыгында эле органикалык
бул оригиналдуу нерсе. Ошол ишиңизди ишке ашыра бериңиз. Дайыма жакшылыктар болсун. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер менен кеп келгенде көрсөтүүсү болду. Ал эми көрсөтүүнү алып барган мен Куттумедин Мазаркулов болдум. Жакшы туруңуздар.